Саламатсыздарбы, урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу көк бөрү сүйүүчүлөр! Мен ушул бүгүнкү өткөн съезд боюнча оюмду билгизип коюуну туура көрдүм. Эми баарыңыздарга белгилүү болгондой, биз азыр мыйзамдуу өлкөдө жашап атабыз. Анан ошонун сыңарында эле биздин Көк бөрү федерациясында уставы бар. Ошол уставда баардыгы толук, даана, жакшы жазылган. Бул правлениянын үчтөн эки мүчөсү макулдугун берип, анан съездди федерациянын президенти гана чакыра алат. Бүгүнкү съездди ким өткүзгөнү бизге маалым эмес. Мен да интернет булактарынан көрүп уктум. Акылга сыйбаган калп нерселер дагы көбөйүп кетти ал жерде. Эми жок кишини жамандай бериш оңой го. Анан менин айтайын дегеним, мен эгерде ушул федерацияга жакшы пландары менен, программасы менен келип, иштейм, ушундай өнүгүү кылам, сен кыла албай турган иштерди кылам деген киши келсе, мен азыр өткүзүп бергенге даярмын. Биз федерацияда көк бөрүгө кызмат кылайлы деп жүрөбүз. Көк бөрү — бул кыргыз элинин жүрөгүнөн орун алган оюн, бул улуттук оюн. Баардыгыбыз салым кошушубуз керек. Бул жерге, федерацияга жетекчи болуп келсек да, келбесек дагы, бул кыргыз жаранынын баардыгынын милдети. Баардыгыбыз милдеттүүбүз кызмат кылганга. Буга чейин дагы мен 15 жылдан ашык кызмат кылып келем, дагы деле кыла беребиз. Бирок федерациядан ушинтип мени кетиребиз деген ойлору туура эмес деп ойлойм. Анткени мен федерацияда акыркы киши эмесмин. Мен дагы ушул жерге кызмат кылгам сый урмат менен. Эгер жанагы эле айтып кеткендей, жакшы программалар менен келе турган киши болсо, мен азыр өткүзүп бергенге даярмын, бирок мындай жол менен эмес. Бул чечим туура эмес чечим болду. Биз бул чечимди тааныбайбыз. Федерациянын, правлениянын мүчөлөрү, федерацияга кызмат кылган кишилердин баардыгы, правление мүчөлөрүнүн баары чогулдук. Анан ушул кайрылууну берип коюшту туура көрдүк. Биздин правлениянын мүчөлөрү, баарыңыздарга белгилүү болгондой, 15-20 жылдан бери кызмат кылып келаткан байкелер, инилер бар. 10 жылдан ашык ушул жогорку лигада команда кармап жүргөн байкелер бар. Ошол эле Достук, ошол эле Ынтымак, Сары Өзөн деген командаларды кармап, салым кошуп жүргөн байкелер бар. Алардын ойлору менен биз эсептешишибиз керек. Анткени алар жок, биз көк бөрүнү көп алдыга жылдыра албайбыз. Биздин алдыга койгон максаттарыбыз бар эле. Быйылкы жылы Казакстанга барып, бир турнир, Нооруз турниринде эки команда алып барып ойнотуп келмекпиз. Күзүндө клубтук дүйнө чемпионатын өткүзмөкпүз көк бөрүнүн федерациясына. Тиги президенттин кубогу өтмөк 31-августта. Ошол 12 мамлекет чакырылып, азыр ошол 12 мамлекет менен сүйлөшүүлөр жүрүп атат. Дүйнөлүк чемпионат өткүзөлү дегенбиз. Менин ушундай алдыга койгон максаттарым бар болчу да. Мен бул айдын аягында съезд чакырам. Бүт Кыргызстан боюнча делегаттардын баарын чакырып, ошол жерден мен отчетумду берейин. Жана ошондой эле азыркы президент федерация болом деген мырзалар дагы өздөрүнүн план программалары менен келсин. Ошол жерден чакырылган көк бөрү федерациясына тиешеси бар мырзалар келип туруп чечимин чыгарсын.